Биздин каналга катталып, видеого лайк басып, жаңылыктар менен өз убагында кабардар болуп туруңуздар. Түркия Сириянын түндүгүндөгү аймакка катуу чабуул жасады. Түрк армиясы Сириянын түндүгүндөгү Алеппо провинциясындагы Тель-Риваат аймагына талткылап, кеминде 100дөн ашык снаряд атты. Бул тууралуу Лента.ру жазып чыкты. Басылманын маалыматына караганда, өрт оор мылтыктардан чыккан. Чабуулдун натыйжасында бир катар калктуу пункттарды талкалады. Алар элдин өзүн өзү коргоо күчтөрүнүн күрд отряддарынын көзөмөлүндө турат. Жөнөкөй тургундар арасында курмандыктар тууралуу маалымат азырынча жок. Буга чейин талдоочу Эмин Пазаржы Түркия Сирияда аскердик операция башташы мүмкүн экендигин мойнуна алган. Операцияда дайыма күн тартибинде жана дайыма столдо турат. Түркия бул операцияны зарылчылыкка жараша жүргүзүүдө, деди Пазаржы. Анын айтымында мындай болбойт деген ой туура эмес. Эске салсак, Сириядагы жарандык согуш 2011-жылдын март айында башталган. Жаңжалга президент Башар Асад тарапта болгон өкмөттүк күчтөр байыстуу оппозиция деп аталган исламчыл топтор катышууда. Оппозицияны Түркия колдойт. Орусия Асадтын өкмөтүнө жардам берип жатат. Булак Назар Ньюс. Мен Ансар групп компаниясыны мен интернеттен көрдүм. Барбаган банктарым калган эмес. Банктардын баары эле 15%. Банк менен ала турган болгонумда 500 000 сомдук уюмдун үстүнө кайра 750 000 кошуп бермек экенмин да. Бул Ансар компаниясынын кымак аябай жеңил болду да, $6,000 алдым. Ошо айына 6,5 мың төлөйм. Ошо 5 жылга. Ансар компаниясынан колуңар келген келсе үй алгыла. Аябай жакшы мүмкүнчүлүк. Бул дагы болсо 4% менен эч кайсы банктан ала албайсыңар. Ошо пайызсыз аласыңар компаниядан үй алсаңар Ансардан. Мисалы банктардан алсаңар процентин кошо төлөйсүңөр. Ансар компаниясында проценти жок, пайызы жок. Болду, аябай жакшы жардам беришти. Компанияда иштегендердин баарына Алла ыраазы болсун. Рахмат. Варшава Украинага басып кирсе, НАТО Польшаны Орусиядан коргобойт. Аскердик эксперт жана саясат таануучу Владимир Евсеев Украина.ру сайтына берген маегинде Польшанын батыш Украинанын аймагына басып алуу мүмкүнчүлүгүнө баа берди. Бул тууралуу Лента.ру жазып чыкты. Анын пикиринде Варшава бул аракеттер НАТОнун жамааттык коргоону беренесин активдештирүүсүнө жол бербейт деген кооптонуу менен ал жакка аскерлерин жиберүүдөн коркуп жатат. Евсеевдин айтымында, Польша мурдагы Советтик Республиканын чек ара аймактарына көзөмөл орнотууну каалайт, бирок азырынча аны ишке ашыра албайт. Азыр Орусия Путин айткандай, чагылгандай тез жооп кайтарат деген коркунучу бар жана бул Польшаны дагы, Румынияны дагы кармап турат. Биз НАТО менен толук масштабдуу согуш жөнүндө сөз кылып жаткан жокпуз. Анткени Польшанын аскерлерин Украинага киргизүү НАТОнун өзүн өзү коргоо беренесин колдонууга жол бербейт, деди ал. Евсеев Польша андан кийин өзүн өзү таап, Орусиянын жообуна каршы коргонуусуз калат. Анын пикиринде поляк аскерлеринин кириши Украинанын толук кыйрашы башталгандан кийин Киевдин борбордук бийликтери өлкөнүн башкаруу рычагдарын толугу менен жоготуп койгондо гана мүмкүндүк болоорун билдирди. Буга чейин Орусиянын тышкы чалган кызматы башчысы Сергей Нарышкин Польшанын Украинанын бир бөлүгүн көзөмөлдөө планын жарыялаган. Агенттиктин билдирүүсүнө караганда, Варшава орусиялык агрессиядан коргоо деген шылтоо менен өлкөнүн батыш райондоруна аскерлерин жиберүүнү пландаштырылып жатат. Эске салсак, Орусия Украинага каршы согушту 24 февралда баштаган. Путин НАТО менен түз кагылышууну көздөбөйт. Беларусь президенти Александр Лукашенко Орус президенти Владимир Путин НАТО менен түз кагылышууну көздөбөй тургандыгын айтып, батышты муну болтурбоо үчүн бардыгын жасоого чакырды. Кыязы ал НАТО менен глобалдык тирешүүнү каалабайт. Муну колдонуңуз жана муну болтурбоо үчүн бардыгын жасаңыз. Болбосо Путин муну каалабаса дагы аскерлер реакция кылат, деди Лукашенко. Эске салсак, Орусия Украинага каршы согушту 24 февралда баштаган. Путин анын максаты 8 жылдан бери Киев режиминин басмырлоосуна, геноцидинге кабылып келгендерди коргоо жана бул үчүн Украинаны демилитаризация жана денафикация жасап жана Донбасстагы жай жашоочулардын канына забын болгондорду аскер сотуна берип жоопкерчиликке тартуу пландалып жатат деп айткан. Орусиянын куралдуу күчтөрү аскери соккуларды Украинанын аскердик инфраструктурасы менен күч түзүмдөрүнө уруп жаткандыгын, жай жарандарга багытталбагандыгын билдирет.
Булак Назар Ньюс. Тажикстандын бир катар аймагында сел жүрдү. 4-майда нөшөрлөп жааган жаандан улам Тажикстандын бир катар райондорунда сел жана көчкү жүрдү. Соц тармак колдонуучулары жарыялаган видеолордон селден Паянч районундагы көпүрөнү жаракат чыккандыгын көрүүгө болот. Окуя 4-май күнү түштө болгон. Суу ташкынынан Паянч менен Жайкун районунун ортосундагы жол дагы зыянга учурады. Бул жол Паянчы Хатлон облусунун административдик борбору менен бириктирип турат. Өзгөчө Кырдаалдар комитетинин Куляб бөлүмү 4-майда селден 30 үй зыянга учурагандыгын маалымдады. Васей районунда дагы сел бир нече кой эчкини агызып кетти. Соц тармактардагы Согду облусунун бир нече райондорунда дагы суу ташкындары катталганы кабарланууда. Тажикстандын өзгөчө Кырдаалдар комитети 6-майга чейин өлкө аймагында туруксуз аба ырайы өкүм сүрүп, нөшөрлөп жаамгыр жаап, күн күркүрөп шамал болоорун эскерткен. Булак Назар Ньюс. Орусия Борбор Азияны геосаясий тиреш үчүн аянтча катары карабайт. Орусия батыштын айрым өлкөлөрүнөн айырмаланып, Борбор Азияны геосаясий тиреш үчүн аянтча катары карабайт. Бул тууралуу Орусиянын тышкы иштер министри Сергей Лавров Орусия Борбор Азия достук жана кызматташтык жолундагы 30 жыл аттуу макаласында жазып чыккан. Анын айтымында тараптар биргелешкен ишинде ар дайым элди бириктирген тарыхый достук, бири-бирин колдоо салты, ишеним жана сый-урмат мамилесине таянат. Бардык эл аралык коомчулуктун жооптуу өкүлү катары Орусия тышкы чөйрөдө биринчи кезекте жанаша жана коңшу мамлекеттер менен ынак коңшулук мамилени колдоого жана баары менен конструктивдүү иш алып барууга кызыктар. Буга байланыштуу Борбор Азия өлкөлөрүнүн баары менен стратегиялык өнөктөштүк көбү менен союздаш мамиледе болгонбуз. Кубандырбай койбойт, деди Лавров. Ошондой эле ал кызматташтык бүт тармакты камтып, экономикада маданий гуманитардык байланыштарга чейин жетээрин белгиледи. Аны менен катар Лавров геосаясий аспектигилерге токтолгон. Орус батыштын айрым өлкөлөрүнөн айырмаланып, Борбор Азия регионунун геосаясий тиреш үчүн аянтча катар карабайт. Бул жаатта биз региондун ичиндеги интеграцияны өнүгүшүн, өсүшүн, Борбор Азия мамлекеттик башчыларынын тынымсыз консультативдик жолугушууларын жактайбыз. Орусиянын Борбор Азия өлкөлөрү менен өз ара пайдалуу тең укуктуу мамилелерди өзүнүн жөнгө салууга аракеттенебиз, жүргүзүү керектигине мисал боло алат, деп жазган Орусия тышкы иштер министрлигинин башчысы. Ал соода, экономика, энергетика боюнча өз ара иш алып барууда. Илим техника тармагындагы транзиттик мүмкүнчүлүктөрдү ишке ашырууда чоң потенциал көрүнүп тургандыгын белгиледи. Булак Назар Ньюс.